Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери 25-майда окуу жылынын аяктоосуна байланыштуу күчөтүлгөн тартипте иш алып барып, шаарыбыздын 15 чукул түнкү эс алуучу жайларында, компьютердик клубтарда өспүрүмдөргө жана мектеп окуучуларына алдын ала профилактикалык иш-чараларын өткөрдү. Борбор калабыздын Чүй проспектиси менен Фучик көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан компьютердик клубтардын биринен кармалган бул өспүрүмгө түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, байкесине өткөрүлүп берилди. Сага келдик, чоң жигит. Кана? Салам алейкум, документтер бар, ал. Кулаңдан ал. Ким менен отурасың? Кана байкең? Кетип калды. Кашан кетип калды? Кетип калды. Азыр 5 мүнөткө. Канча жаштасың? 14. 14 окуйсуң, кайсыл школда окуйсуң? Чакырчы байкеңди. Сен таштап кетип калдыбы? А мен жалгыз өзүн таштап басып кеттиңер. Силерди кетип калды го деп карап келбедикпи? Туалетке барбадым го. Как чешесиң? Бир мамайыш келе. Бир тууган байкеңби? Бир тууган байкесиң? Жок, эки бир тууган. Кайдан келди бул бала? Сахалинден келди. Жалгыз өзүн таштабай, э? Кандай? Өзүн сактайт. Жанымда жок, бирок сүрөтү бар. Сүрөт. Паспортунун копиялары. Иса Ахумбаев көчөсүндө орун алган бул түнкү эс алуучу жайдын администратору ал жерде мектеп окуучулары жок экенин билдирген. Бирок өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери аталган мекемеден мектеп окуучуларын таап чыгышты. Негизи жок э школьниктер э бул жакта? Жок. Бул жакчы? Бул доктор болсун деп кеткендерчи. Вот это наш школьниц, да, или что, здравствуйте. У нас рейд идет по городу. Вот мы фотографию уже все скинули. Позвонили только что. Как только снар? 71 год, да? 77. Где учусь? Какая? 11. Закаш. Нет, закончила. А, закончила. 9 школ? Закашала. Была биткентрой. А, бул жана мамалары менен келгенсиңер силер э? Ооба. Да, да, булар мамалары бар. Алло, кантип? А где ваши родители? Они сейчас уже подъезжают? Можешь мне мой паспорт скинуть, пожалуйста? Они с родителями сидят. Фотку моего паспорта можешь скинуть? Родители разные, алло. Слышно? Жок, мамаларга качып кетти. Фотку моего паспорта можешь скинуть? Как ты от этого не кайсыз? Позови маму, позови. Она же была здесь. Моя твоя мама идет. Макубек позовешь? Ну, вообще связь. У тебя есть позвонок? А, чалок тебе пустила. Кайсы школа знак? 71. 77. А, 77. 77? Выпустить на твою бы 76. Да. Был осо 9 дом, дейт. Кем? Канчадан бери уже жалгыз отурасыңар? 5-10 минут алар эшикке чыгып кетиштиби? Сатортон. Бул окуучулар шаарыбыздын номер 9 жана 77 мектебинин окуучулары экени аныкталып, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, ата-энелерине тапшырылды. Бул шаарыбыздын түштүк чыгыш райондорунун биринде жайгашкан түнкү эс алуучу жай. Өспүрүмдөр менен иштөө инспекциясынын кызматкерлери мекеменин администраторунан уруксат алышып, текшерүү иштерин жүргүзүшкөн соң, өзүн бул мекеменин ээси катары тааныштырган мырза пайда болуп, милиция кызматкеринин иш аракетине нааразычылыгын билдирип чыкты. Жыйынтыгында милиция кызматкерлери менен бир канча мүнөткө тартышкан соң, ага профилактикалык иш-чаралар өткөрүлүп жаткандыгы түшүндүрүлдү. Бүгүнкү 25-май күнү акыркы коңгуроо бүтүрүүчү рейд учурунда Бишкек шаарынын 15 кафеси текшерилди. Текшерүүлөрдүн негизинде бүтүрүүчүлөрдүн ата-энелери менен биргеликте отургандыгы жана мугалимдери менен чогуу отургандыгы такталды. Компьютердик клубтар текшерилди. Компьютердик клубтарда жашөспүрүмдөрдүн жоктугу аныкталды жана бүтүрүүчүлөр жоктугу аныкталды. Кээ бир кафелерде жашөспүрүмдөрдүн өздүгү такталып 18 чыккандыгы билинип, ата-энесине жана 18 жаштагы бүтүрүүчүлөргө профилактикалык иштери жүргүзүлүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү.